Учурда өлкө боюнча түшүм жыйноо иштери жүрүп жатат. Албетте, бул малда күйүүчү майга болгон суроо талап да жогорулайт. Дыйкандардын түйшүгүн жеңилдетүү максатында министрлер кабинети мунайчылар биримдиги менен сүйлөшүп, күйүүчү майдын баасын арзандатты. Бул дыйкандарга бир топ эле жеңилдик берет. Кыргызстанга талаа жумуштарын өткөрүүгө 102 миң тонна дизель отуну керектелет. Анын 42 миң тоннасы оруп жыйноо иштерине керектелет. Кеңешмеде ушу министрлер кабинетинин şu asosiasiya menen birgelikte baanın düşürülüşü bu ötö dıykandar üçün ötö jagımduu şartta. Sebebi bilesizler azır orup jüyün işlerinde kombaynlarga dıykandar tarabınan baягы кызмат акысына төлөгөнгө bir top жеңилдирээк болот да. Ошондуктан бул чоң мамлекеттик колдоо деп түшүнүшүбүз керек. Кыргызстандын күйүүчү жана майлоочу майга болгон жылдык керектөөсү 1,5 миллион тоннан түшөт. Анын 200 миң тоннасы гана өлкө ичинде өндүрүлөт. Калган бөлүгү сырттан Орусиядан импортолот. Ошондуктан баалар дүйнөлүк рыноктагы мунай баасынан көз каранды. Бирок мунайчылар бирлиги менен болгон аракеттин натыйжасында соңку күндөрү дизель отуну 5 сом 20 тыйынга чейин арзандады. Мамлекеттик коопсуздук комитетинин төрагасы Канчоев Кыдыршаевичтин дагы алдында чогулуш болду. Бардык ошол нефти трейдерлер андан тышкары нефти алып келүүчү жана сатуучу компаниялардын ээлери менен кошо чогулушта. Мына ошону түшүрүү бааны, дизелдик отун майынын баасын түшүрүү боюнча маселе көтөрүлдү жана бүгүнкү күндө дизелдик отун майы 5 сом 20 тыйынга акыркы жумада ошол жанагы чогулуштардын тигилердин бардык сүйлөшүүлөрдүн негизинде 5 сом 20 тыйын арзандады. Бул баалар убактылуу сакталып турат. Ошол эле учурда дизелдик отунга тартыштык болбойт. 2 айга жете турган кору бар. Нургүл Жумабекова, Нуркамил Асанов, Ала Тоо 24.